kuruluş kampanyasının koldoosu менен даярдалды. Assalamu alaikum урматтуу достор. Көптөн көп күттүргөн бала тарбиясы боюнча берүүбүздү кайра баштадык. Бала тарбиясы бул бир өлкөнүн келечеги. Бала тарбиясы бул бир коомдун бар же жок болуш маселеси. Учурдагы саясий окуялар болсун, спорт болсун, же маданият, искусство болсун, ушулардын баарысынын эң үстүндө турган бир маселе. Бул ушундай бир маселе, биз ичип аткан ашыбызды таштап атыбанын артынан чуркай турган маселе. Бул ушундай бир маселе, мамлекеттик деңгээлде, эл аралык деңгээлде баш катыра турган бир маселе. Аздыр көптүр бул маселелерге бала тарбиясына көбүрөөк көңүл бурула баштады. Бул албетте жүрөк жылытаарлык бир көрүнүш. Бул өңүттөн бул жаатта көптөгөн адистер, китептер жазыла баштады мурдагы убактарга салыштырмалуу. Көпчүлүк бул маселени бир аялдын эле милдети катары көрүшөт экен. Бирок табигый түрдө ошондой болуп баратат турмуш тиричилигинин айынан. Бирок ошол эле кезде биз аталардын дагы ойлондуро турган бир маселелерибиз. Бүгүн биз жаңы бир теманы сиздер үчүн алып чыктык. Бала тарбиясындагы эң олуттуу маселелерден болгон балдарга жыныстык тарбия берүү маселеси. Биздин студиябызга коногубуз келген уролог, психолог Семетей Эген. Куш келиптирсиз. Достор, дароо биздин респондентибиз менен тааныштыра кетели. Өзү көптөгөн жылдар бою урология тармагында мамлекеттик ооруканаларда иштеген, көчмө клиника менен биргеликте эл кыдырып, жер кыдырып, көптөгөн айыл кыштактардын биздин калкыбыздын ден соолугу менен жакындан таанышкан күчтүү адис. Учурда көпчүлүк эле 1-2 курска катышып алып эле бала тарбиясы боюнча адис болуп чыга келишет экен. Жок, бул досубуз чындыгында ушул тармактагы адис дипломдун ээси десек дагы болот. Семетей Эген, өзүңүздү кыскача тааныштыра кетсеңиз. Ассаламу алейкум урматтуу достор. Аты жөнүм Семетей Эген, врач-урологмун, психологмун. Бүгүн биз сиздер менен балдарга жыныстык тарбия берүү жөнүндө темасында сүйлөшөбүз. Семетей мырза, дароо эле биринчи суроону ачып коёлу. Жыныстык тарбия деген эмне? Негизи жыныстык тарбия маалымат, үйрөтүү. Балдарга биздин динибиздин бүткүл адеп ахлактарыны жана моралдык нормаларды, адеп ахлактарды сактоо менен баланын акыл эсине, аң сезимине, жашынын өзгөчөлүгүнө жараша баланын дене мүчөсүндөгү, мисалга эркек бала болсо, эркек баланын дене мүчөсүндөгү жыныстык өзгөчөлүктөрү жөнүндө, кыз бала болсо, кыз баланын дене мүчөсүндөгү жыныстык өзгөчөлүктөрү жөнүндө маалымат берүү жана жыныстык суроолоруна жооп берүү. Жыныстык гигиенаны сактоо ошол эле учурда келечекте боло турган жыныстык жактан жетилүүгө психологиялык даярдоо. Жыныстык жактан жетилүүгө психологиялык жактан даярдоо. Психологиялык жактан даярдоо. Түшүнүктүү. Бул жыныстык тарбиянын маанилүүлүгү канчалык? Бул керек нерсеби же көпчүлүк эле үй бүлөлөрдө байкасак, айрыкча биздин коомубузда байкашыбызга караганда бул уят тема деп мындай жаап жашырып бир жерге бекитип коюп туруп үстүртөн өтүп кетишет да. Бул маселе маанилүү маселеби, козгой турган маселеби же бул биз кирбей эле бул теманы такыр козгобой эле могу проектти тартпай эле койсок жакшыбы? Кыргызда жакшы сөз бар: ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт да. Негизи ушул тема биздин акыркы учурлардагы биз жабык тема деп ойлоп калган маселе. Негизи бул илгертеден ата бабабыз бул теманы перденин артында аткарып келишкен. Кандайча дегенде балдарга жыныстык тарбия илгертеден берилип келинген. Биздин тарыхыбызда бар. Бул биздин тарыхыбызда бар. Бул азыр эми эле чыга калган нерсе эмес. Илгертеден ата бабабыз өзү динибиз негизи сүннөт бул нерсени талап кылат. Динибиз дагы бул нерсени буйруйт да? Динибиз бул нерсени буйруйт, сүннөт бул эрежелерин көрсөтүп берет. Ошол себептен айтып атам, адеп ахлактарды, бүткүл адеп ахлактарды сактоо менен баланын акыл эси, аң сезимине, эң негизгиси жаш өзгөчөлүгүнө жараша суроолорго жооп берүү. Мисалга бизде сиз бул жабык тема деп атпайсызбы? Негизи жыныстык тарбия десе эле төшөктөгү жыныстык катнаш жөнүндө балага айтып бериш деп адамдар, ата энелер, айрым ата энелер туура эмес түшүнгөндүктөн бул тема көбүнчө жабык калат. А негизинде жөнөкөй эле бир суроо берсе, мисалы көбүнчө атасынан же апасынан сурайт бал, жаш балдар 3-4 жашта ушул суроо башталат. Өзүнүн денесиндеги жыныстык өзгөчөлүгүнө карайт дагы суроо берип баштайт. Же ошол эле учурда мен кайсыл жактан келгенмин деген суроо деле ошол суроого деле, мисалы биз атасына ошол суроо берсе, мен сенин апаңа үйлөнүп анан Аллах бизге сени берди десе, ошол деле жыныстык тарбияга чынында кирет. Ал бир жыныстык суроого жооп берди.
Жыныстык тарбия десе эле бул төшөк маселесин эле түшүнгөн туура эмес. Демек биз ошол маселенин өзүн толук кандуу түшүнө албайт экенбиз, а? Аныктамасын билүү керек башында. Жыныстык тарбия деген эмне деген бул кенен тема болгон үчүн көп ошол нерсени аныктамасын өзү теманы түшүнбөгөн үчүн бул инсан өзү билбеген нерсесинен коркот го. Ошол себептен бул теманы көп учурда көп ата-энелер билбегенине байланыштуу бул темадан коркушат жана бул теманы ачуудан коркот. Атүгүл бул нерсени балдарга үйрөтүш керек экендигин билбеген ата-энелер бар. Мисалы кечирес, мисалы кече мен атайын вопрос чыгарганмын. Жыныстык тарбия деген темада интервью болот, суроолоруңар болсо бергиле деп жазсам, бир эне жазыптыр. Мен ушул теманы билбейт экенмин, бир китептен көрүп калыптырып, анан түшүндүм. Демек ушундай жактан да тарбиялаш керек экен деп. Бул азыр бала тарбиясы барган сайын кайра жайылып баштады деп айтпадыкпы башында? Анан бала тарбиясын көрсө баланы тарбиялаш керек экен. Бул курсагын тойгозуп үстүнө бир чүпүрөк жагып койгон менен маселе чечилбейт экен. Баланы тарбиялаш керек экен деген темалардын артынан дагы көрсө бул бала тарбиясынын арасында жыныстык тарбия деген маселе дагы бар экен деп ата-энелер уже көз ачыла баштады да. Башка айтайын дегеним ушундай маселелер бар экенин эми биз түшүнүп жатабыз. Мен өзүм деле жакында эле билдим ушундай тарбиялаш керек экенин. Эми бала чакалуу болгон сайын, балдар чоңойгон сайын ушундай нерселер менен бетме бет келе берет экенсиң. Негизи ушул нерсе көйгөй азыр сиз айтып аткан маселе ата-энелер 3-4 балалуу болуп балдарында ушундай суроолор чыгып өздөрү ошол жыныстык суроолорго балдарынын жыныстык суроолоруна жооп таппай калганда гана ойгонушат. Негизи бул нерсе турмуш кура элек, үйлөнө элек жаштардын ортосунда жалпылай эле өздөрүнө жыныстык жашоого даярдоо менен биргеликте келечекте балдарын жыныстык жактан тарбиялоого үйрөтүү керек. Ошондо биз өрт өчүрүүчү болбостон качан гана бир өрт чыгып бир биздин балабыз жыныстык жактан бир суроону бизге берип туруп мисалга ошол жерде биз жооп таппай калганда чыкпастан ага чейин биз балабыз менен ушул темаларда уул балдар менен эркек балдар менен атасы кыз балдар менен апасы негизи ушул темаларда түшүндүрүү иштерин жүргүзүүсү зарыл. Демек бул теманы үйлөнүп бала чакалуу болгондор талкуулабастан тээ үйлөнө электен эле уже даярданып башташ керек, э? Үйлөнө электе мисалы үйлөнөм деп баштаганда үйлөнө турган адамдын өзүнүн критерийлери бар да кандай сапаттарга ээ болуусу керек дегенде эмоционалдык жактан мисалы психологиялык жактан күчтүү болуш керек деген болсо ошол эле жактан аялын тарбиялап кетүү андан ары балалуу боло турган болсо балдарыны дагы бүткүл жактан тарбиялап кете ала турган ошол эле учурда жыныстык жактан дагы баласына тарбия бере алуу жөндөмү болушу керек жаштарда ушул нерсеге тарбиялообуз керек. Азыр эми жыныстык тарбиянын маанилүүлүгүн айтып өттүңүз. Бербей койсок болбойбу? Сөзсүз беришибиз керекпи? Же болбосо жыныстык тарбияны бербей койсок эмне болот балдар? Бул орду толуш керек болгон муктаждык да. Биз сөзсүз толот анын орду. Эгер биз таза ислам динибиздеги таза булактан аларга адеп ахлак нормаларын сактоо менен балдарыбызды жыныстык жактан тарбиялабасак, анда алар интернет аркылуу бузуку порнографиялык фото жана видеолор аркылуу жыныстык тарбия сөзсүз түрдө алышат. Албай калат деген нерсе жок да, сөзсүз түрдө алат. Анткени азыр интернет жеткиликтүү заманда жашап атабыз 21-чи кылымда. Интернет аркылуу сөзсүз түрдө өздөрү кызыккан темалардагы фото видеолорду көрө алат. Жана жалпылай эле бул жерде эң чоң көйгөйлөр башталат. Анткени порнографиялык фото видеолор балдардын жаш балдардын айрыкча психологиялык травма калтырат. Жана жалпылай эле жыныстык мамиле жөнүндө, жыныстык катнаш жөнүндө, жыныстык жашоо жөнүндө туура эмес пикирлерди, стереотиптерди калыптандырып коет балдарда. Семендей мырза, ушул жерден дагы бир көйгөйлүү маселе бар. Бул көпчүлүк айта бербейт да, бул нерсени жаап чаап өтүп кетет. Азыр коомубузду карасак, дин өнүгүп атат, маданият өнүгүп атат, биз өнүгүп өсүп атабыз, жакшы, мындай бүт баарыбыз кол чабып эле келатабыз. Бирок ошол эле кезде көпчүлүк айта бербеген, жашырылбаган, жашырылган бир маселе бар да. Азыр өзүңүз да бир тийип өттүңүз. Азыр өспүрүм курактагы жаштардын арасында ушундай уят видеолорду, фотолорду көрүү деген нерсе аябагандай жайылып атыптыр. Жакында эле мени бир жеке мектептерде иштеген бир таанышым айтып калды. Мен окуучулардын арасынан бир нечесин туттум дейт. Телефонун алып текшердим, историясын карадым. Күнүнө 2 жолу, 3 жолудан ошондой видео көрүп деле 1 ай токтобой дейт. 13 жашар, 12 жашар бала. Анан азыр психологиялык травма калтырат дедиңиз. Зыяндары бар дедиңиз. Дагы ачыкта айтырган болсок, бул психологиялык травма деген кандай? Көпчүлүк жерде ушундай терминдер менен өтүп кетишет да медиктер.
психологиялык травма калтырып коет дейт же зыян деп коесу, кандай зыян, эмне зыян, мындай практикалык негизде айта турган болсок. Муну кененирээк ачайлы, бул тема негизи кенен тема болгон үчүн. Негизи эгер биз жыныстык тарбия бербесек, башка жактан алат деп атпайбызбы? Муктаждык болгон үчүн алып атат да балдар. Кечиресиз, муктаждык дегенде, демек ошол балдарда каалоо пайда боло баштаган денесинен, табигый түрдө. Жыныстык жетилүү маалында балдар өз ушул нерсени балдарда табигый түрдө ошол нерсеге тартылуу болот. Болгон ошол маалда балдарга туура түшүндүрүү керек. Мисалы, зынадан сактануу деген нерсе кандай? Негизги бул жерде негизги принцип кандай болот десе, өзүнүн кармануу, тыюу ошол нерсеге үйрөтүү керек балдарды. Жыныстык тарбия ушул демек. Негизи жыныстык тарбия ушул. Бир функциясы негизгиси. Эмне себептен дегенде, мисалга чоң класстардын окуучулары, мисалы, жыныстык жактан эркек балдар жетиле баштаганда, көбүнчө сойкуларга барат. Ачык айталы. Ачык айтпасак болбойт бул теманы. Сойкуларга барат. Чоң класс дегенде, кечиресиз, сөзүңүздү бөлтөм кайра-кайра. Бул аябай олуттуу тема болгондугу үчүн ар бир сөздү мындай ачыктап түшүндүрүш керек болот да. Чоң класс дегенде 8-9, 10 класстын балдары. 8 класстан баштап десек болот. 11 класска чейин. Себеби ар түрдүү болот да, ар ким ар түрдүү жыныстык жактан ар түрдүү жетилүү болот. Ошо көбүнчө 8 класстан башталат. Бизге бул курактагы жаш балдар кайрылбайт деле урологторго. Бул өкүнүчтүүсү ошол. Кандайча дегенде, ар түрдүү биз айтканда жыныстык тарбия жоктугуна байланыштуу бузуку булактардан маалымат алып алгандагы сойкуларга барууну өздөрүнө милдет кылып алган адамдар бар. Чоң оюунун бир белгиси. Ооба, чоң оюунун бир чоң адам болуунун бир белгиси катары. Ошонун артынан башталат бузукучулук. Мисалга, сойкуларга баргандан кийин сойкуларда көбүнчө бир эле инфекция болбойт. Аларда микс инфекция болот да. Ошол себептен микс инфекция деген эмне десе, көптөгөн түрдүү. Бир эмес, көп инфекция. Эки жандан көп. Эки жандан көп оорулардын бактерияларын алып жүрөт. Инфекцияларды ошо алып жүрөт. Жыныстык жол аркылуу жугуучу илдеттер, оорулар деп коет буларды. Ошол жыныстык жол аркылуу жугуучу илдеттердин коркунучтуусу эмне дегенде, биринчиден окуучу балдар ата-энесине дагы, бир туугандарына дагы, дос жарына дагы өзү ооруп калганын айта албайт. Кантип айтат? Мен сойкуларга бардым деп айта албайт да. Ошол себептен эч качан дарыланбайт, өкүнүчтүүсү. Дарыланбайт. Дарыланбайт дагы бул курч фазасынан өнүкөт фазага өтүп кетет. Ал дарыланбайт да себеби. Өзү ооруп жүрө берет. Эч качан дарыланбайт. Алардын ичинен 1% да жетпейт негизи. Дарыланбайт алар. Окуучулар коркот. Биздин практикабызда көп келет ошондой жаш балдар келет. Мектеп окуучулары айрым учурда келип калат. Качан келет? Болбой калганда. Жыныстык мүчөсүнөн ириң агып өтө ооруп алда келишет. Ага чейин өздөрү ар түрдүү жол менен дарыланган. Дарыканалардан ар түрдүү дарыларды сатып алган болот. Же тааныштары аркылуу, достору, өзүнчө чоң байкелер аркылуу дарыланып эле келишет негизи. Ошол абалда келет. Келди эми карап туруп боорун коруйт да. Айтпайсың ба ата энеңе десе, айтын эсине да айта албайт. Коркот. Коркот да, албетте коркот. Ошондо ушул жаман жолго бардым деп айта албайт. Ал баланын ошол маалдагы ириң болгон абалы, ал баланын жашоосунун эң башталышы да болгон. Анын келечекте боло турган кесепеттери. Кесепеттер андан көп да. Анткени аны биринчиден өткөрүлгөн толук дарыланбайт да ал. Демек бир баланын тагдыры талкаланып калды мындайча айтканда. Этап-этапка бөлсө болот да муну. Мисалы, биринчи жыныстык жол аркылуу жугуучу инфекцияны жуктурду мисалы дейли. Биринчи жуктуруш ошол маалда ириңдеши, жыныстык мүчөдөн ириңдин агышы андан ары кете берет. Простатит болот, бактериалдын простатит болуп ошол маалда ооруйт ал кийин. Андан ары жумурткаларга өтүшү мүмкүн. Эпидемит, орхоэпидемит деп коет. Ошо жумуртканын өзүнүн шамалдашы, воспалениясы ошол эле учурда жумуртканын тажысынын шамалдашы кете берет андан ары. Бул жогору жака да кетиши мүмкүн. Эми андан ары ошол ичинде калат инфекция. Себеби ал толук дарыланбайт да. Көбүнчө урай алат, анан коркушат. Ошол себептен. Барып-барып бул жигитте простатит болгондон кийин эрте түшүү, урук, эркектик суюк уруктуктун эрте түшүшү көйгөйү, барып импотенция болушу мүмкүн. Барып толук дарыланбаса тукумсуздукка да калып барат. Ал деген нерсе эмне деген? Импотенция деген эле нерсе бир үй бүлө бузулду деген. Тукумсуздук бул анык бузулду, бир үй бүлөнүн талкаланышы, бир адамдын талкаланышы. Андан нары кете турган болсок, жыныстык жол аркылуу жугуучу инфекция менен өзүнө жуктуруп алган эркек келечекте үйлөнө турган болсо, ал аялына дагы жуксат. Эмне себептен дегенде, бул аны дарылабайт. Көп учурда дарыланбай калат дагы, аялына жуктурат. Ошентип барып ал аялына же тукумсуздук алып барат. Болбосо баласынын внутриутробная инфекция деп коет. Азыр көбүнчө ДЦП дегенди сиздер көп эле угуп калсаңыздар керек, азыр көп эле болуп атат. Ошолордун негизги себептеринин бири
ошо внутриутробная инфекция, түйүлдүктөгү инфекция. А түйүлдүктөгү инфекция каяктан болот? Эркек алып барган инфекция бул. Демек ушул жерден дагы бир тактап коёлу. Жаман жолго барып туруп өзүнө оору жугузган эркек аялы менен бирге болгондо анын боюна бүткөндө ошол вирустар бойго бүтүп аткан балага таасир этүүнүн негизинде бала ДЦП болуп төрөлөт. Сөзсүз түрдө. Зынаанын кесепети балаң майып болуп төрөлөт. Негизи зынаанын кесепеттерин айтат го. Балаңа урат деп коюшат го. Бул нерсени биз көнчө руханий деп ойлойбуз да. Негизи бунун материалдык балеси деле бар да. Ушул сөздүн илимий түрдөгү далилдениши. Илимий түрдөгү далили ушул. А көп учурда бул нерселерди жабып жашыруунун себеби көбүнчө азыр бизде презервативдерди сатуу бизнеске айланган болгон үчүн көп компаниялар ушунун артында иштейт. Ошол себептен бул нерсе көп ачык айтылбайт. А негизинде жыныстык жол аркылуу жугуучу ооруларды презерватив менен эле токтотуп калуу кыйын. Мисалга презервативди ал жөн эле кийип ала турган бир баш кийим эмес да. Биз көңүл бурбаган, биз маанилүү эмес, бул жабык тема деп эсептеген жыныстык тарбия берүүнүн көңүл кош кароонун натыйжасы жыйынтыгы кесепети ушул. Бул биз минималдуу бир тарабын айтып атам да. Негизинде андан ары дагы көп. Мисалга эгер ал жактан бир проблема болбосо дагы жалпылай эле жыныстык тарбияны интернеттен порнографиялык фото видеолордон алган балада психологиялык травма катуу болот. Кандай болот дегенде жалпы эле жыныстык жашоо, жыныстык мамиле, жыныстык катнаш жөнүндө туура эмес стереотиптер калыптанат. Кандайча дегенде бул ал жерде бир үй бүлөлүк мамиле болбойт да. Порнографиялык видеолордо бир жашоодогу, чыныгы жашоодогу эри менен аялдын ортосундагы бир нике менен байланган, бир ыйык нике менен байланган бир жыныстык мамиле эмес ал. Ал чында бузуку бир мамиле болгон үчүн жалпылай эле келечекте ошол порнографиялык видеону көргөн жаш бала келечекте үйлөнгөндө дагы эле ошол жыныстык мамиледе, жыныстык катнашта ойлору чачырандуу болот. Эмоционалдык жагы. Жалпылай түшүнүк туура эмес болуп калганда жыныстык катнаш жөнүндөгү, жыныстык жашоо жөнүндөгү бул эки нике менен байланган, эки бири бирин сүйгөн эр менен эркек менен аялдын ортосундагы мамиле экенин билбей калат. Ал жөн гана каалаган эркек менен каалаган аялдын бир жыныстык мамилеси деп кабыл алып калат. Бул нерсе чар жайыт жыныстык катнашка алып барат. Ушул нерсе. Андан ары улай турган болсок, негизи азыркы учурда интернеттин өнүгүүсү менен порнозависимость деген бир оору чыккан. Бул нерсе жөнүндө биз отдельно бир маалымат беребиз. Ага чейин бир үстүртөн бир маалымат айта кетсек болот. Негизи жаш балдардын ичинде ушул нерсе көп жайылып атат. Порнографиялык видеолорду көрүү менен порнографиялык видеолордон көз каранды болуп калуу деген сөз. Башкача айтканда ошону көрө албаса, көрбөсө тура албайт. Көрбөсө тура албай калат. Адамдар азыр көп учурда ата-энелерден ушундай суроолор түшөт. Кантип баламы мастурбациядан сактап калам? Ал баланы сактап калуунун бир эле жолу ошол балага жыныстык тарбияны эртерээк туура берүү. Өзүбүздүн динибиздин динибиздеги адеп акылык нормаларын сактоо менен берүү, туура түшүндүрүү. Бул негизи жыныстык жактын негизги милдети тукум улоо, өзүң артыңан урпак калтыруу. Жыныстык жашоо эле эмес биздин жашообуз деген нерсени аларга түшүндүрүү, өзүнү жыныстык мамиледен, сынаадан сакташты, тыйышты үйрөтүү керек балдарга. Негизгиси ошол да, кармануу деген нерсе бар да, ошол нерсени үйрөтүү керек балдарга. Азыр мо ошол жыныстык тарбия дегенде көбүнчө эркектер жакты алып атабыз да. Ошол эле кезде кыз балдарды жыныстык жактан тарбиялоо деген бир маселе бар. Бир статистика айта кетейин, 2018 жылкы статистика боюнча аборт кылдырган жашы жете элек кыздардын саны 2018 жылы 500 болсо, 450 500. 2019 жылы бир жылдан кийин 1000 жеткен, эки эсеге өскөн. Жашы жете элек кыздар аборт кылдырып атат булар. Бул жашы жете элек кыздардын ичиндеги. Мектеп курагындагы кыздар мындайча айтканда, ошол эле азыр сиз айтып аткан 9-10 класс дагы курактагы биздин карындаштарыбыз, биздин кыздарыбыз. Бул деле ошол жыныстык тарбиянын жоктугу, деги эле тарбиянын жоктугунан улам болуп атат деп эле бир теманы жаап койсок деле болот. Мындай ушунун себептерин мындай өзүңүздүн адис катары сиздин көз карашыңыз кандай болуп калышы мүмкүн? Биринчи кезекте ата-энелердин жыныстык тарбия жөнүндө маалыматы, илими, билими жоктугу. Куткаруучу өзү кантип куткаруунун жолдорун билбейт. Мисалы мен жанында 100 сом акчам жок болсо сизге 100 сом бере албайм да. Мен өзүм жыныстык жактан тарбия эмне экенин билбесем мен балам кантип тарбиялайм? Башта жыныстык тарбия эмне экенин билүү керек да. Жыныстык тарбиялоону үйрөнүү керек, андан кийин балдарыбызды тарбиялайбыз. Болбосо болбойтун жолу ушул. Буга чейин мен айтып атканда ушу сиз азыр айтып кеттиңиз өзүңүз. Өзүңүздүн сурооңузга өзүңүз бир түр жооп айттыңыз.
жыныстык тарбия бербей койсо эмне болот деп эдиңизби? Жыныстык тарбия балдарга да, айрыкча кыздарыбызга бербесек, сиз айтып аткандай 2018'de 500 болгон болсо, 2019'ga 1000'ге чыкты. 2020'da ал 2000'ге чыгышы мүмкүн да. Түшүнүңүзбү? Ошол нерсе. Эгер жыныстык тарбия бербесек, зынанын саны өсөт. Биз бул нерсени жабык тема, бул назик тема, этият тема деп ушул күнгө жеттик. Азыр бизде кандай болуп атат дегенде, биз жыныстык тарбияны жашырдык эле, зына ашкере кылып атат. Аборт ашкере кылып атат деген сөз. Ушул мен сизге баягы макалдын түшүндүрүп берип атам да. Ошол себептен кандай кылабыз дегенде, биринчи кезекте ата-энелер биринчи кезекте ошол нерсени үйрөнүүсү зарыл. Биз балдарыбызга ар дайым назарда, ата-эне назарында караган үчүн биз чоңоюп калган балдарыбыз да биз үчүн бала болуп кала берет да. Бизге андай болгону менен ал жыныстык жактан жетилип атат. Жаш бала эмес ал. Жаш бала эмес, жыныстык жактан жетилип атат. Ада суроолор пайда болуп атат. Ада өзүндө денесинен физиологиялык потребность пайда болуп атат. Ал ошол нерсени каалап атат. Ошол маалда ага жол көрсөтүп, багыт берүүчү адам болбосо, ушул проблемалар келип чыга берет. Андан ары ушул сөзгө улагым келген нерсе, кесепеттери жөнүндө сүйлөшүп калдык да сиз менен. Жыныстык тарбия бербөөнүн кесепеттери кандай болот десе, жыныстык ориентациянын бузулушу. Азыр эң чоң көйгөй ушул айланып атат да. ЛГБТ деген тема чыкты азыр. Буга чейин болгон эмес. Эмнеге болгон эмес деген башына сиз суроо салдыңыз. Негизи биздин ата-бабаларыбыз жыныстык тарбия бергенби? Эгер биздин ата-бабаларыбыз жыныстык тарбия бербегенде, буга чейин эле ЛГБТ деген нерсе чыкмак. Качан гана биз жыныстык тарбияны балдарга бербей калганыбызда, жыныстык тарбия эмне экенин билбей калганыбызда ушул көйгөйлөр чыгып атат. Негизи буга чейин жыныстык тарбия болгон, кандай болгон дегенде, эркек балдарга атасы, кыз балдарга апасы аң сезимине жаш өзгөчөлүгүнө жараша берилген. Аябай кызыктуу бир маек болуп атат Семетей мырза. Эми мисалы мына жыныстык тарбия берүүнүн ар ким ар кайсы үмүттөн берет да багыттан. Азыр бизде Кыргызстанда же болбосо Орто Азияда деги эле дүйнө жүзүндө айрыкча ислам өлкөлөрүндө мектеп курактагы балдарга жыныстык тарбия бериш керек деп сыртынан карасаң туура темадай. Мектеп курактагы балдарга жыныстык тарбия бериш керек деп өтө бир уят нерсе. Мисалы мен 34ке чыктым, мен дагы карап туруп уялып кете турган бир темаларды 4-5 класста аларга үйрөтүп атат да. Атайын сырттан каржыланган фонддордун иш аракеттеринин негизинде китептер чыгарылып, роликтер тартылып, мисалы жакында эле көрдүм, бизде эле Кыргызстанда атайын TikTok баракча бар экен. Бир жапжаш кыз чыгып алып, аябай боормачыда 18-19 жашар кыз чыгып алып, менин биринчи жолку жыныстык катнашым кандай болгон деп туруп таасири жөнүндө айтып берди. Эң эркин камераны карап, анын ата-энеси бар, бир тууган тайке жээндери бар мисалы. Ушунчалык деңгээлге жетип калганда, батыштан каржыланган фонддор биздин балдарыбызга жыныстык жактан тарбия берем, мен сенин балаңды тарбиялайм деп атат да. Анан келип алып туруп ал жаш чет элек балага мээсине сен сага эгер эркек жакса эркек менен боло бер. 5-нчи класстагы кыздарга сен сага эгер кыз жакса кыз менен бирге боло бер деп үйрөтүп атат да. Бул нерсеге кандай карайсыз? Бул методиканы тандоо жагынан биз кайсы жол менен тарбияны беришибиз керек? Же ошо мектептерде бергенге кандай карайсыз өзүңүз? Бул жыныстык тарбия мектептерде жалпылай бир класска бериле турган тарбия эмес. Бул жекече ар бир бала менен. Жада калса бир үй бүлөдө 4 уул болсо, ар бири менен бөлөк-бөлөк индивидуально сүйлөшө турган маселе. Бул төртөөнү бир отургузуп алып сүйлөштөй турган маселе эмес да. Мисалы бир үй бүлөдө 4 кыз боло турган болсо, кыз балдарды дагы өз өзүнчө ар бири менен жекеме жеке. Себеби алардын психологиялык, физикалык абалы, жашы өзгөчөлүгү бар. Ошого жараша тарбия берүү. Биз буга чейин сүйлөшүп айттык. Бизде жыныстык тарбия десе ошо биринчи эле төшөк маселесине деп ойлонот да. Ошол башынан баштап жаш өзгө мен кайра-кайра айтып атам ушул нерсени. Жаш өзгөчөлүгүнө жараша тарбия берүү. Мисалга 4 жашар баланын суроосуна 18 жашарга берген жоопту берүүнүн кажети жок. Анын өзүнүн акыл деңгээлине жараша жооп берип коебуз, бул жетет ошол. А чоң жаш курагы чоңойгон сайын ошого жараша жоопторду беребиз. Ооба, биз ошол жыныстык жактан тарбия берүүдө кайсыл өңүттү, багытты, кайсыл идеологияны кармашыбыз керек? Ошол батыштын бизге сунган идеологиясы менен тарбиялай берсек болобу? Же ошол эле кезде мисалы СССР убагында калыптанып калган бир система бар, ошону менен кетсек туурабы? Же бир кайсыл өңүттү кармасак болот ушул тарбия берүүдө? Жыныстык тарбия дегенде бүткүл дүйнө боюнча экиге бөлүнгөн. Жалпы жыныстык тарбия жактан тарбия берүүчүлөр экиге анык түрдө бөлүнгөн. Биринчиси ошо либералдар. Ошолор жыныстык тарбия мектептерде эле башынан толук ачык айкын айтылуусу керек. Бүткүл маселе жыныстык катнаш маселесине чейин ачык айтылуусу керек деп чыккан адамдар. Дешет алар. Либералдар. Жана ошону бизге таңуулап атышат. Биздин улуттук динибиздин өзгөчөлүгүнө карабастан ошол нерсени таңуулап атат.
Бул жерде көйгөй бизде кандайча деген либералдардын тарбиясы эгер сага эркек киши жакса сен эркексиң. Пожалуйста дегенде бир тарбияларды бериш. Бул тарбиямындай тарбия. Кичинесинен баштап эле биз негизи биздин динибиздеги жыныстык тарбия кандай дегенде дагы негизги милеттеринин бири жыныстык ориентация. Сен эркексиң, аял кишиге үйлөнүң керек. Сен аял кишисин, эркек кишиге турмушка чыгуун керек деп ошол жактан үйрөтүү багыт берүү. Эркекти эркектей кылып тарбиялаш. Эркекти эркектей, аялды аялдай өзүнүн табиятына жараша, Аллах жараткан табиятына жараша тарбия берүү деген нерсе да. Бизге батыш таңгулап аткан тарбия ошол жыныстык ориентацияны бузуу. Кандайча дегенде, эркек болсоң сен мисалы 5-нчи класстагы бала болсо, бал булак айтат. Сен жыныстык ориентацияң өзүң тандайсың дейт. Сага эркек жакса, эркек менен боло бересиң дейт. Жана ошол эле учурда биз мисалга кыз болсо, кыз балдарга Кыз балдарга кыз бала сага жакса, кыз бала менен боло бересиң деген. Жыныстык ориентацияны эркин ташташат. Бул жерде дагы бир көйгөй бар. Биз ушул нерсени берүүбүз керек деген нерсе кандайча дегенде, жыныстык катнаш деген нерсе эмне деген суроону мисалы, чоң адам, бойго жеткен адам, балагат жашына жеткен адамдарга койгондо, жыныстык катнаш деген бир эркек менен бир аялдын ортосундагы ыйык нике менен байлангандан кийинки жыныстык катнаш, жыныстык мамиле деп түшүндүрүү керек. Анықтамасын анық беру керек деп атам да, жыныстык катнаш деген бул бейтааныш адам менен эле, бейтааныш эркек менен бейтааныш аялдын эле жыныстык катнашы эмес. Мисалы, уйларда болсун же эшектердин арасында, аттардын арасында азыркы сиз айтып аткан көрүнүш бар. Жаныбарлардын арасында бир үйүргө бир айгыр келип туруп, экинчи үйүргө барып ошентип жүрөт. А жаныбардан айырмалан биз адам болгонубуз үчүн Кудай Таалам, мисалы христиандыкта болсун, башка диндерде болсун, бүткүл динде нике деген нерсе бар. Туурабы? Нике жолу аркылуу табигый түрдө ишке асса ошол эң бактылуу алып барчу бир жол. Мен сөзүмө айткым келген нерсе, биз жыныстык катнашты никеге түздөн түз байлашыбыз керек. Жыныстык катнаш жөнүндө сөз болуп атканда нике аркылуу түшүндүрүү керек. Жыныстык катнаш деген сөз менен никени синоним кылыш керек. Өтө сонун бир теманы ачтыңыз, көпчүлүк байкаган. Мисалы, көпчүлүк ошол жыныстык тарбия боюнча китептерде болсун, ошондо макалаларда же видеолордо болсун, бул сиздин партнёруңуз деген сөздү колдонот да. Ушул жерден билинбеген абалда мындай бизди уруп коюп атыптыр да, байкалган абалда. Подсознательно деген сөз бар, подсознание деген. Подсознательно аң сезимибизге ушул нерсени сиңирип атат. Кандайча? Партнёр. Мен айтып атам. Ушул жерге анықтама берүүдө жыныстык партнёр деген нерсе жок. Болгону жыныстык мамиле дегенде никеден кийин күйөөсү менен аялынын ортосундагы жыныстык мамиле бар. Ушул нерсе эсепке алынышы керек. Жыныстык мамиле дегенде эле күйөөсү жана аялынын ортосундагы бир мамиле. Күйөөсү менен аялынын ортосундагы мамиле. Бул жөн эле жыныстык партнёр деп бейтааныш эркек менен эле бейтааныш аялынын ортосундагы мамиле эмес демекчи болуп атам. Кызынага болгон жолду кыркай эле деп атам да. Сөзүңүз каралчы, көпчүлүк адабияттарда болсун же интернеттеги маалыматтарда болсун партнёр деген сөз колдонулат да, күйөөңүз аялыңыз дебейт да. Ошол жерде биздин аң сезимибизге сиңирмекчи болгон нерсе никесиз дагы эле жыныстык жакындыкка барса болот дегенге бир ишарат кылып атышат да. Биз билбеген абалда биздин жаштарга ошол нерсени сиңдирип атышат. Бул сөздү биз мусулмандар билбеген абалда колдонуп жүрөбүз, партнёруңуз деп. Ошол үчүн биз мындай жыныстык мамиле деген сөзгө аныктама бергенде жыныстык катнаш бул күйөөсү менен аялынын ортосундагы никеден кийинки мамиле деп түшүндүрүшүбүз керек. Могу урология илиминде адабияттарда кандай колдонулат ушул нерсе? Партнёр деген сөз колдонулабы же аялы күйөөсү деп колдонулабы? Көбүнчө партнёр катары эле колдонулган үчүн ушул нерсе көп сиңип калган. Ошол өңүттөн каралат ошол себептен. Эгер ушу партнёр деп колдонуп калсак биз анда? Анда бир түр бул жыныстык мамиле күйөөсү менен аялынын ортосундагы эле мамиле эмес. Бул бейтааныш эле эркек менен бейтааныш аялдын ортосунда дагы эле боло турган мамиле катары каралып калат да ошол себептен. Урматтуу биздин көрөрмандар, бизден алыстабай туруңуздар. Студиябызда Семетей Эген уулу уролог, психолог, тажрыйбалуу доктор, бул жаатта көптөгөн иштерди, эмгектерди жараткан, кылган, элибизге кызмат кылып келаткан биздин бир туугандарыбыздан. Семетей мырза, анан ушул жерден дагы бир жыныстык тарбия, балдарга жыныстык тарбия дегенден дагы бир суроо пайда болду да. Мен өзүм башыман өткөн окуя. Бир күнү мен кызыма бут кийим алайын деп базарга барып калдым. Анан бир бут кийимди кармап туруп карасам, бир карасам кыздардын бут кийими, бир карасам балдардын бут кийими да. Анан сатуучудан сурадым, бул балдардыкыбы, кыздардыкыбы десем, байке кете берет дейт. Уни. Анан сурадым, жок, бул
же баланыкы болот, же кыздыкы болот десем, бунун балдар кийсе да болот, кыздар кийсе да болот дейт. Анан кийин байкаштырып көрсөм, айрыкча балдар кийими саткан дүкөндөрдө кыздар дагы, балдар дагы кийе бере турган жалпы бир орто универсал бир кийимдер пайда болушуптур. Бул дагы бир кандайдыр бир деңгээлде коомду бир жыныссыздаштырууга ташталган бир кадамдардын бирөөсү катары бааладым мен. Ушуну адис катары сиз ушул нерсеге бир кандай карайсыз? Бул кийимди кайсыл жыныстан болбосо, эркек болсо да, аял болсо да кие берет деген сөз. Жыныс жок. Жыныс жок деген. Жыныссыздандыруу. Ачык айтканда ушундай. Бул нерсе бул жаңы агым болуп баратат. Бул Кореяда негизи башталган ушул нерсе. Жалпылай эле жынысың жок сен. Сен эркек дагы эмессиң, аял дагы эмессиң. Каласаң эркекти деле жакшы көрө бересиң, мамиле кура бересиң. Каласаң аялды деле деген. Ушундай бир багыт. Жыныссыздандыруу деп атпайбызбы? Эркек менен эркектин үйлөнүүсү, аял менен аялдын үйлөнүүсү бул жаныбарлардан да төмөн түшүп кетип ачыгында. Негизи ошол бул башында жыныстык тарбия дегенде сүйлөштүк го. Жыныстык тарбиянын негизги милдеттерин айттык да. Уул бала, эркек баланын эркек баладай, кыз баланын кыз баладай тарбиялануусу өзүнүн жыныстык өзгөчөлүгүнө жараша. Анан андан ары жыныстык жетилүүдөгү психологиялык даярдоо дедик го. Андан кийинкиси эле бул жерде жыныстык багыт берүү. Жыныстык ориентация. Жыныстык ориентация деген эмне десе, эркектин эркек болуусуна. Эркек бул аялга үйлөнө турган адам. Аял эркекке турмушка чыга турган адам. Болду, точка. Точка. Бул башка нерсе болбойт да. Универсалсың, сен эркек болсоң да эркек менен мамиле кылсаң болот, аял болсоң да эле аял менен турмуш курсаң болот деген нерселер жок. Бул кырдуу нерсе, бир рамкага салынган нерсе. Ошол себептен айтып атабыз. Негизги тарбиянын багыты ошо. Ата-эне ошол нерсени түшүндүрүү. Уулум, сен чоңойгондо, мисалы балагатка жетип калган эркек балага, балам сен үйлөнөсүң, сен эркексиң. Мисалы же кызына. Кызым, сен турмушка чыгасың. Ошол нерсени түшүндүрүү. Өзүнүн жыныстык ориентациясын туура багытка буруу. Демек, уни деген нерсе бул баягы биз байкаган абалда балдарды ошол баягы сиз жогоруда айтып өткөндөй бир белгисиз бир тарапка багыттоо. Бир туңгуйукка багыттоо. Туңгуйукка багыттоо. Жаштарды туңгуйукка багыттоо. Бул биз айттык го, бул жөнөкөй эле бир физикалык эле бир тарбия эмес да, бул психоэмоционалдык тарбия. Психоэмоционалдык тарбия. Ушул жерден азыр эле мисалы Корея сериалдарын мисал бере кеттиңиз. Көпчүлүк жаштарыбызды айрыкча ислам дүйнөсүндөгү, айрыкча могу араб дүйнөсүндө аябай жайылды. Корея сериалдары, K-pop деген бир өзүнчө бир BTS эмне BST деген бир өзүнчө бир немедер чыкты. Кыймыл группалар. Карасаң көздөрү боелгон, беттери макияждалган, назик-назик балдар, арбай арык балдар. Ошол эле кезде бир эркек окшош кыздар. Анан көпчүлүк биздин жаштардагы, биздин эле өзүнүн Асел, Гүлмира, Жамила, Айгүлдөр, кадимки кыргыз кыздар, же болбосо кадимки эле Бектур, Тилек, Асандар ошолорду көрүп, ошолордон тарбияланып атат да. Өткөндө бир психологтун айтканын угуп калдым. Корейлер дейт, ошол өзүнүн медиасы менен эле көптөгөн мусулман жаштарын жеңип койду дейт. Бизди жеңе албады дейт аталарды мисалы. Биз түшүнөбүз дейт. Бирок 50 жылдан кийин биз жеңилдик дейт. 50 жыл убакыт келе элек биз жеңилип калдык дейт. Эгер ушул абал менен кете турган болсок дейт. Бул кандай биздин жаштарыбызды, эркектерибизди алсыздаштырып атабы, жаш эркектерибизди? Кыздарыбызды кандай бир башка баа өңүткө буруп атабы, кандай карайсыз ушуга? Негизи ушу жыныссыздандыруу деп атпайбызбы? Негизи эркектин табиятына терс иштер жасалып атат ал жерде. Ошол үчүн ул жердеги ачык жыныссыздандыруу болот. Эркектер дагы аялдар сыяктуу болуп, назик болуп калышы, аялдардын эркектер сыяктуу болуп, копол же күчтүү болуп калышы ушул нерселер ушул жака алып кетип атат бул. Жаштарды келечекте туңгуйукка алып бара турган бир топ жана багыт десек болот. Эми бул жерде бирок бизде биз карай турган нерсе, мен бир адис катары айтам, келип чыгуусу жана бунун алдын алуу кандай болот. Мисалга сиз мисал бердиңиз, биз бир орун айттык да, жыныссыздандыруу деген орун айттык уни деп. Бирок буга биз альтернатива берүүбүз зарыл. Эмне себептен? Интернетке кирсе, мисалы жаштар, ошол унилердин видеоклиптери өтө кызыктуу, өзүнө тартуучу да. Ошол себептен медиа тармагынын өкүлдөрү, медиа тармагынын өкүлдөрү ушул жака көңүл буруу зарыл. Биз өзүбүз ошол жактан интеллектуалдык жалпылай эле медиа продуктту мыкты деңгээлде кылып, мисалы сиздер медиа тармагында алып чыксаңыздар, негизи ушул нерсенин ордун басса болот да. Бул дагы биз буга чейин сүйлөшкөндөй эле жыныстык тарбия бербесе дагы бир жактан алып алат дедик го. Ошол сыяктуу бир руханий азыкты
жаштар, кыргыз медиасынын өкүлдөрү сапаттуу медиа товар, медиа продукты бере албаганына байланыштуу Кореядан, мисалы Голливуддан же Турциядан алууга мажбур болуп атышат. Биздин жаштарыбыз Корея сериалдарын көрүп алып бузулуп кетип атат дегенге акыбыз жок демек э? Бул жерде биз маселе бир эреже бар негизи. Көйгөйдү проблеманы өзүн айта берүү эмес. Көйгөйдүн чечүү жолу чыгуу, көйгөй кайсыл жактан көйгөйдүн булагын сүйлөшүү. Көйгөйдүн булагын жабуу, тосуу жана ошол көйгөйдү чечүү. Мисалга азыр негизги алын болуп аткан себеби интернет жеткиликтүү болуп атат. Бардык жаштар корейский сериалдарды же турецкий сериал же башка бир сериалдарды кыргыздан сырткары мисалы именно биздин динибизге терс келген биздин адеп акылыбызга терс келген сериалдарды көрүү менен алардын аң сезими ошол жака бурулуп атат да анын себеби биз аларга керектүү медиа продукт бере албай атабыз. Ал боштук баары бир толот. Ал баары бир толот. Жана башында айтып өткөндө эгер ата-энеси жыныстык тарбия бербесе интернеттен баары ошол жерин толтурулат. Жыныстык тарбияны, жыныстык мамилени ата-эне түшүндүрүп айтпаса балдарына анда интернеттен фото видеолорду көрөт ар түрдүү. Ошо менен толтурулат. Ошол сыяктуу эле руханий азык да бул. Бир багыт издеп атат жаштар демекчимин да. Аларга бир мындай авторитеттүү деңгээлде бир сапаттуу медиа продукт даярдоо керек. Эми мындай болду да Семетей мырза. Жанатан бери жыныстык тарбия, жыныстык тарбия деп сүйлөшүп келатабыз. Себептерин айттык, кесепеттерин айттык. Ошондо эң мындай маанилүү суроо да жыныстык тарбия бериш керек деп атабыз да. Ошону кантип беребиз? Мисалы менин балам бар, 5 жашка чыкты. Мен балама кантип берем? Же сиздин да балдарыңыз бар. Кантип беришибиз керек? Же апалар кыздарына? Азыр мисалы көптөгөн биздин көрөрмандарыбызга да ушул суроо болуп атат да. Методикасы, практикасы кандай кылышыбыз керек? Ыкмасы деп атасыз. Ыкмасы. Башында негизи ыкмасы айтылган. Эгер көңүл бурулган болсо, баланын аң сезимине, акыл эсине, жөндөмүнө, психологиялык абалына жана жашына, жаш өзгөчөлүк. Бул түшүнүктүү болду. Мисалы, үйдө отуруп, бетме-бет отуруп, ачык-ачык айтыш керекпи мисалы? Макул. 5 жашардагыларга түшүнүктүү болду. Конкреттүү деп атасыз сиз. 10 жашардагыларга ылайыкты бериш керек экен, аны түшүндүк. Бирок бул деген мындай болот, же болбосо балагатка жетүү курагы деген бир ушулорду мындай ачык-ачык айтыш керекпи, кандай ошону? Ачык-ачык айтылуу керек. Биз башында айттык, эркек, мисалы эркек балдарга атасы экөө гана сүйлөшүү. Эки гана адам болот, атасы болот, уулу болот. Экөө конкреттүү түрдө ошол жерде сүйлөшөт. Жашынын өзгөчөлүгүнө карап, мисалы. Ошол эле учурда кичинесинде боло турган болсо, жаш мисалы 4 жашар баланын суроосуна ошол жерден деле жооп берсе болот. Эмне себептен дегенде, бул жашоодо практикада иш жүзүндө эле кетет да. Мисалы жыныстык өзгөчөлүгү боюнча суроо бериш мүмкүн бала 4 жашар. Ошол жерде ошого жараша өзүнүн жашына жараша эле берилет жооп мисалга. Мисалы көбүнчө бул маселе жаратышы мүмкүн. Кичинекей балдарга мындай өзүнүн деңгээлине жараша түшүндүрөсүң. Сен эркексиң, ал деген кыз деп мындай түшүндүрөсүң. Же болсо жана сиз айтып өткөндөй апаң көз үйлөндүк, Аллах сени берди деген сыяктуу. А могу акыл эси токтолуп калган балагат куракка жетип аткан жаштагылар эң мисалы эң көйгөйлүү ушулар болуп атат азыр. Ооба. Кичинекейинен даярдап келдик мисалы ошол куракка келгенде ошолорго түшүндүрүү методикасы жолу. Түшүндүрүү методикасы эгерде ата энесинде ушул жыныстык жактан тарбия берүү боюнча илими же маалыматы болсо өздөрү берсе жакшы. Эгер андай болбосо ата энесинде жыныстык тарбия берүү жагынан бир көйгөй болсо илими же маалыматы жок болсо анда адистерге кайрылган. Ушул жерден дагы бир маселе келип чыгат экен Семетей мырза. Балдарга жыныстык тарбия берүү деген бир китептерди, бир өзүнчө даректүү тасмаларды тартууга бир муктаждык бар экен деген ой келди да азыр мага. Сөзсүз түрдө буга чейин айтып атпайбызбы? Ошол ата энелерге дагы бир ыкманы жыныстык тарбия берүүнүн ыкмасын методикаларын үйрөтүү керек. Биз мисалы мен өзүм билбейм да. Мен ата энем ушул берүүнү алып баратам, мен өзүм билбейм мисалы. Биз өзү сабатсызбыз. Бул сиз менен эле чектелбейт да. Негизи бул жалпылай эле Кыргызстан менен эле дагы чектелбейт. Бир Орто Азия чөлкөмүндө эле жайылган бир көйгөй да. Негизи көп учурда эле бул жыныстык тарбия кандай десек бир назик тема да бул, жабык тема. Аярлуу тема. Аярлуу тема, мында ачылбайт. Жабык боюнча калып калган тема. Ошол себептен көйгөйлөр чыгып атат да. А бул теманы айтып чыккан адамдын оозу жаман болуп кала берет. Сен жабык нерсени ачып бирдиң деген нерсе. А бирок биз жабык нерсени ачпастан мисалы адеп акылак нормаларын сактоо менен айтышыбыз керек. Негизги эрежелер кандай болот дегенде, биринчи кезекте олуттуу түрдө. Күлбөстөн олуттуу түрдө балдар менен сүйлөшкөндө дагы адеп акылакты сактоо менен илимге бир нерсени үйрөтүү тарбия максатында болуп атканда эч ким күлбөйт да, туурабы? Ошол назарда берүү. Тарбияны ошол өңүттөн берүү керек. Ыкмасын айтып атам да мен. Олуттуу түрдө туруп бир
жаш балдарга кызык боло берет. Жада калса, өспүрүм курактагыларга деле бул тема кызык болгончалар күлө берет. Алар дагы бир кандай десек, олуттуу абалга алып келип туруп, өзү дагы олуттуу түрдө күлбөгөн абалда бир олуттуу теманы сүйлөшүп атабыз, бир илимий теманы сүйлөшүп атабыз деп туруп, өспүрүм курактагыларга дагы өзүнүн денесин таанытуу. Ушул жерден сизге дагы бир суроо, ошол эле кезде сунуш. Азыр бул видео чыккандан кийин көптөгөн комментарийлерге суроолор жазылат да. Ошол энелер, аталар сизге жекече кайрылса, бир баракчаңызга же бир номеруңузга кайрылса, сиз консультация бергенге даярсызбы? Бирсе даярбыз, аракет кылабыз. Достор, ушул жерден айта кетейин, Семетей мырзанын Instagram баракчасын бул жерден көрөсүздөр. Ошол жерге жазып туруп, жеке өзүнө кайрылып, дагы-дагы кененирээк маалымат алсаңыздар болот. Ал эми биз теманы улай берели. Семетей мырза, ушул жерден дагы бир суроо пайда болду да. Баланы сүннөткө отургузуу. Ушул маселе боюнча уролог катары жана мусулман бир ата катары сиз элибизге, энелерге, аталарга кандай сунуш бересиз? Канча курагынан сүннөткө отургузуш керек, эмнелерге көңүл буруш керек? Негизи ушул тема өтө индивидуалдуу. Анан бул жерде жаш курактан дагы биз көңүл бура турган маселе, буга чейин жыныстык тарбия барбы деген суроо келбедиби? Негизи жыныстык тарбия болуп атат да ушул жерде. Баланы келечектеги көптөгөн жакшы нерселерге даярдоо, жыныс жактан даярдоо болуп атат да, бул бир түрдүү тарбия болуп атат. Экинчиден гигиена. Гигиена жагы. Ошол жерде эң мыкты гигиена. Бул дегени биздин динибиз майда барат нерселерине чейин айткан, жыныстык тарбияны дагы, бүткүл нерсесин. Бул сүннөттө бар. Болгону биздин билбегенибиз жоктугуна далил эмес. Окуп үйрөнүшүбүз керек, ошондон ары кетишибиз керек. Балдардын жаш курагына келе турган болсок, негизи динибиз бул нерсени конкреттүү бир көрсөтүп берген. Медициналык жактан ушунча жашка чейин сүннөткө отургузуп коюш керек деген бир көрсөтмө барбы? Негизи андай нерсе жок. Бул индивидуалдуу нерсе да, баланын психологиялык абалына карайт негизи. Бирок жашырагында отургузса жакшы жагы эрте бүтөт. Жаш балдарда калына келүү регенерация тез да, калына келүү тез. Ошол жашырак куракта дегенде мисалы болжол менен төрөлгөндөрдөн башка. Мисалы мектеп куракка чейин деп атам да. Мектепке барганга чейинки сүннөткө отургузса батыраак бүтүп кетет. Балдарды ошол сүннөткө отургузууга алып баратканда бир даярдаш керекпи же ашыкча эле буну мындай апыр тийиштин кереги жокпу? Негизи сөзсүз түрдө психологиялык даярдоо керек. Кандай болсо да денесин бир мүчөсүн кесип алып ыргытып атат да. Бул жерде бизде көбүнчө жалган аралашат да. Ачык түрдө эле айтуу керек, денени кесилгенде ооруйт. Бирок ошондой ошондой болот. Сен эркек болуп атасың. Балага стимул берүү керек. Кандайча дегенде бул сенин жаш балалыктан эркек болууңа бир кадам. Сен ушул биздин салтыбызды бир аткаруу менен сен эркек болосуң деп түшүндүрүү керек. Балада стимул, мотивация болуш керек да. Балага ошо кызыктар болуусу керек. Ошол эле учурда акчалай мотивация. Мисалы сен сүннөткө отургузулгандан кийин биз сага акча беребиз дегендей сыяктуу мотивация берүү керек. Баланы психологиялык жактан сөзсүз түрдө даярдоо керек. Демек баягы биздин салтыбызда дагы бар, сүннөткө отургузгандан кийин бүткүл тууган уругу келип акча берүү. Адашпасам азыркы күндө деле бар болсо керек. Ушул күндө деле бар. Эми дагы бир олуттуу бир суроолордун бирөөсү, негизи бул тема боюнча өзүнчө бир чоң бир долбоор жасайбыз, буюрса келечекте сиз келип берсеңиз. Бирок азыр бир үстүртүүдөн бир тийип өтсөк, балагат куракка жетүү маселеси бар. Өткөл курак же болбосо. Көбүнчө биздин чөлкөмдөрдө 15 куракта деп айтылып жүрөт. Эркек балдарда 15 жаштай. Ушул боюнча ата-энелер эмнелерди эске алышы керек? Балагат куракка жетип бараткан кызына жана баласына кандай мамиле жасаш керек? Эмнелерге көңүл буруу керек? Негизги көңүл бурула турган нерсе башта биринчи кезекте ата-эне ошо балагат куракка жетүү эмне экенин билүү керек. Психоэмоционалдык жана физикалык жактан баланын организминде, денесинде кандай өзгөрүүлөр болуп атканы жөнүндө кардар болуш керек. Негизи бул бала менен денеси менен акыл эсинин бир ошол учурдагы бир дал келбей калуусу десек деле болот да. Бала өзү акыл эси психоэмоционалдык жактан жаш бала боюнча дагы деле гормоналдык жактан, денеси жактан, жыныстык жетилүү жактан чоң адамга айланып атат да. Ошол маалда бир өткөөл мезгил да булчу. Өткөөл мезгил болгон үчүн ошол маалда психологиялык жактан дагы, психоэмоционалдык жактан балдар өтө таасирчен болот. Көптөгөн нерселерге таасирленет. Сырткы чөйрөгө өтө катуу таасирленет, адамдардын сөзүнө өтө таасирчен болуп калат. Негизгиси ошо. Уялчак, тартынчак болот. Ошол куракка чейин негизи балдарды психологиялык жактан даярдоо деп атпайбызбы? Эркек бала боло турган болсо, атасы ошол уулу менен конкреттүү түрдө сен чоң эркек болуп атасың. Сенин денеңде ушул курагыңда конкреттүү түрдө
өзгөрүүлөр болот. Жыныстык жактан болсун, ошону айтуу керек. Кыз балдарга деле, мисалы, жалпылай эле этек кирдин келүүсүнө даярдануу деген нерсе бар да. Ошол нерселерди, ошол малдай биринчи келгенде коркпостугу, андан ары ошол нерсе жеке гигиенасы жөнүндө апалар кыздарына маалымат берүү. Ошол нерсе өтө маанилүү. Урматтуу аталар, апалар, бул темалардын баардыгы жыйынтыга айланып келүүлө милдет биздин ата-энелерге түшүп атат. Себеби бала тарбиясына өтө олуттуу көңүл бурбасак, анын ичинде жыныстык тарбия деген нерсеге маани бербесек, жогоруда айтып өткөндөй көйгөйлөр, проблемалар, маселелер чыгат экен. Мисалы, бир жылы аборт кылдырган жаш жете элек кыздардын саны 500 болсо, андан кийинки жылы 1000 болуп кетти дедик. Бул адисибиз айтты. Мектеп курагындагы оору жугузуп алган балдар аябай көп келет деди. Кыскасы аябай коркунучтуу нерселер айтылды, сунуштар айтылды, өтө жакшы бир практикалык методикалар айтылды. Мунун баары айланып келүүлө жыйынтыгы эле биз ата-энелер бир аз олуттуураак болуп, дагы көбүрөөк балдарыбыздын тарбиясына көбүрөөк көңүл буралы. Эң биринчи мен муну өзүмө айтып атам жана сиздерге айтып атам. Себеби башында айтып өткөндөй, баланын тарбиясы бул бир коомдун бар жана жок болуш маселеси болду бүттү. Чоң рахмат. Студиябызда Семетей Эген болду. Семетей мырза, сизге эркин микрофон. Урматтуу ата-энелер, айрыкча аталар, негизи куттук хадистин маанисинде келет. Атанын балага калтырган эң жакшы мурасы мыкты тарбия. Мыкты мурас калтыруу оңой нерсе эмес. Мисалга 100 000 долларлык үй калтыруу балага мураска оңойго турбайт. Таманы талкан болгуча иштеп туруп, андан кийин гана 100 000 долларлык бир үйдү мураска калтыра алабыз. А бирок бул жер куттук хадистин маанисинде айтылып атат. Мыкты тарбия эң жакшы мурас деп атат. Демек 100 000 долларлык болсун, андан кымбат мурастан дагы баалуу деп атат. Демек баалуу нерсени аткаруу кыйын, кымбат нерсеге жетүү кыйын. Ошол себептен бул программада биз бүгүнкү берүүдө татаалдаштырганыбыз жок. Болгону негизи балага мыкты тарбия берүү кыйын жана жоопкерчиликтүү. Ошол себептен эң негизгиси биз балдарыбызга калтыра турган мурасыбыз чоң үй болсун, машина болсун, бирок ошолордун дагы үстүндө турган эң негизги милдетибиз балдарыбызга мыкты мурас, мыкты тарбияны калтырайлы. Салам алейкум. Көрүшкөнчө жакшы калыңыздар, достор.